Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокаттын Кыргыз Ата айыл аймагында жайгашкан көтөрмөдөбүз. Көтөрмөдөн бүгүнкү чыгарылышта ушул сандан сапатка өтүү максатында таза кандуу афган, арашан кочкорлорду кармаган Назырбайдын коросундабыз, достор. Назырбай, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Алхамдулилля. Назырбай экөөбүз бүгүнкү чыгарылышта бир жакшы бир сынакы афган, арашан кочкорлордун маалыматын сиздерге толук жеткирели. Бул кочкорлор бүгүнкү чыгарылышта сатууга чыгып жатат, достор. Анда толугураак маалыматын алууну баштасак, анан мени сүзбөй турса, бул мени сүзбөй турса, ушу сүзбөй турса, мен жакшы кылып сүйлөп берсем. Кудай кааласа. Баштайлы анда. Назырбай, анда сөз сенде, досум, бир чекеден баштай бер. Бул Кара Балтадан келген. Кара Балтадан келген. Эки тишке, кудай кааласа, 15 күн болуп калды, өтүп атат. Өтүп атат. Азыр тишин көргөзүп коеюн, а? Сразу. Бисмилла. Бисмилла. Мынакей, эки тиш өтүп 15 күндөй болуп баштаптыр. калды. Жеп ичип жакшы болуп калды. Эки тиш өткөндө кыйналат да ойлор. Бир аз дагы алике. Таштап өзүн. Тиш чыгып алмашканда. Ошо мүлктөр кызарып. Мүлктөрү Азыр кызарып, жакшы болуп калды. кыйналат. Жеп ичип атат. Породасы тууралуу айт, досум. Породасы бул арашан. Арашан. Кара Балтадан келген. Таза кандуу арашан. Ооба, боюнун бийиктиги 92 чыгат. 92 чыгабы ушул, а? 92 чыгат, кудай кааласа. Бул, кудай кааласа, эки тишке толуп, метрге баргандай анда. Насип кылса, болуп Насип калат. кылса. Иншалла. Кулаганын узундугу канча чыгышы мүмкүн? Кулак 18-19 чыгып атат. 18-19. 20га жетпейт. 20га жетпейт. Жаш ошондо 1 жаш 1 ай болуп калды, кудай кааласа. 1 жаш 1 ай. Ээсинин айтымы боюнча эми 1 жаш болду, бирок 1 жаш 1 ай деп коелу эле. Эки жарык койду да. 13 ай болуп калды. Куда ушул жакта турганда булар күн суугана чейин ошого кирип атат. Местосын талаштат деген. Баасын сразу эле айтып кете берейин. Сразу эле баштай берели. Чалдырып убара кыла бербей. Кармап эле тургун. Ооба, айта бер. Биринчи номердин баасын. Биринчи номердин баасын 100 000 сом кеми бар, кудай кааласа. 100 000 сом кеми бар. Ооба. Кем. Бисмилла. Соодаңы берсин. Ооба, иншалла. Экинчи номер көрсөтүүнү баштайлы анда. Ооба, кудай кааласа азыр. Экинчи номер чыгып калды, мына, достор. Охо. Эми бул эми букабы, кулажымы мына? Бул кунажын. Кулажы менен сүзүшкүдөй го мунун. Кандай кылабыз? Туп чыгайлы, а? Кармап. Же өзү өтөбү бирок? А, чыгат, чыгат, чыгат. Айдай бер. Эшикти ачайынбы, эшиктен чыгабы? Буну карап туруш керек экен, Назырбай. Бул дикий экен да бул. Булар жалгыздан чыкканда дагы ушинтип бир аз качышты баштайт экен. Ошол кармап келип эле баштай берет экенбиз, а? Айта бер. Бул дагы ошол бабашынын неберелеринин бири. Эки тишпи? Жок, бул козу. Козу экен, а? Бул козу. Козу экен, а? Кудай кааласа, 1 ай нарак бир тиш жарып болот. Бою канча чыгат мунун? Бунун бою 88 чыгат. 88. Ооба. 88, мынакей. Аркаларын көрүңүздөр. Таза арашан, а? Таза арашан. Таза арашан. Мордасы жакшы. Жанары. Баасы канча эми мунун? Баасы 80 000 сом кем. 80 000 сом. Кулагынын узундугу канча чыгат? 18-19. 18-19. Менде азыр 21-22лер чыкпайт. Себеби былтыр булар 22-23төрдү алып келгенде эл көтөрө албай элек да бияктачы. Анан Охо. Кайтпайт го бул, а? Ооба. Булар Баасы 80 000 сом кеми бар. Экинчи номердин. Кудай кааласа. Анда үчүнчү номерди көрсөтүүнү баштайлы. Ооба. Ох. Курттарын өлтүрүп алсынчы. Үчүнчү номердин маалыматын берели. Бул таза афган. Таза афган. Афганистандан келген. Бул козу окшойт, а? Козу 8 айдан өтүп турат, кудай кааласа. Боюнун бийиктиги 83. Кулак 19,5. 19,5. Ооба. Анан мындай кылайлы. Баягы бою анча чыкпайт, андай мындай дегенде үйгө келип тартып ала берсин, а? Биз Ооба. барып тартпайлы. Ооба. Бою ишеничтүү, а? Ооба, ишеничтүү. Ооба. Афганистандан привозной келген, биякта туулган эмес. Ата энесин көргөн эмесмин, өзүм жактып эле алганмын. Баасы канча эми? Баасы 80 000 сом. 80 000 сом. Ооба. Таза алган, а? Мынакей, туугандар. Каякта жүрөт атасыз? О, алдында келген үй жакта. А бул төртүнчү, бешинчи, алтынчы, сегизинчи номер болуп кеткен булар, а? Баарды бир. Мына үч баш кызыл баштар болуп жүргөн. Кызыл биркалар. Линиясынан, ооба. Корабель линиясынан. Беловодскийден Улан, Нурлан деген байкелердин үйүнөн келген. Мына бул Козулары булар ушунда? Ооба, козу тиштер. Анан мынау жөн. Мынау ак болуп жүргөн. А, мына ортодо. 80 деген кочкордун небереси. Арашан таза. Булар эме, арашан. Таза арашандар. Мына ушу четте турганын кулагы 20 сантиметр жатат. Бою 80ден бир аз өтөт. Мынабунун, а? Ооба. Мыналардыкы Аркаларынан, 82, куйруктарынан. 83, кулактары 19, 20, 21ге чейин бар. 20,5ге чейин деп коелу. Ошондо булар баары эле козу. Баардыгы козу. Козулар. Могудан баштайлы, мына баасын айтчы. Баасы 45 000 сом. 45 000 сом. Ооба. Мына үчөөчү? Булар 40тан. 40 000ден. Ооба. 40 000ден кеми бар. Кем болот, кудай Кеми кааласа. болот. Назырбек, ушул жеткирип берүү жолдору кандай негизи доставка? Өзбекстанга доставка жок, досум. Өзбекстанга жокпу? Жок, Өзбекстанга жок. Анан Кыргызстанда Баткен, Бишкек, Көлгө чейин доставка болот. Бар. Жакшы. Буларды бир аз сүзүштүрүп, анда баалары айтылды. Кийинкилер көрсөтүүнү баштайлы, а? Ооба, кудай кааласа. Мына булар чоң куча болот. Бойлору да бийик. Назырбек, мунун бойлору да бийик экен, а? Бойлору да бийик, кудай кааласа, 87. Арашандар ушулар? Арашандар, ооба. Жаш тууралуучу? Бирок булар, досум, мындай таза арашан эмес. Булар баягы гибрид болуп аргындашып калгандары да бар да. Ошон үчүн мындай мордолору чоң чоң болуп. Мына көкүрөктөрү дагы өзгөчө экен негизи, а? Булчуңдары да чыгып. Булчуңдары. Буттан тартып мына чоң. Буттары да чоң. Булар ошондо жазга кандай эки тиш? Эки тиш бузу элек булар. Кооз тиштер булар. Кооз тиш. Бойлору 80? 7, 85, 85тин тегереги экен да. Жакшы. Булардын ден соолуктары, жебичи баары жакшыбы? Сонун, жакшы. Ден соолуктары жакшы, а? Пиязын кобунан бери жеп ичет булар. Могу беришкеде кочкордун баасы канча эми? Экөөнү тең эле айтайын, 80ден, а? Экөө 80ден? Ооба. 80 000ден. Мына, достор, куйруктары дагы. Булар эми келечек алдыда да, булар эми дагы чоңоет да негизи, а? Бул Назырбай, эми кой багып, сен дагы көп тажрыйбаң ашып калдың негизи. Азыр ушулар эки тишке 1-2 айдан өтөт, а негизи, а? Айтыш кыйын да, себеби былтыр бир кочкорду ээси 6 айлыкта берди эле. Мен өзүм 1 ай, 1 жыл бактым да. Ошондо 18 ай болуп калганда да кооз тишин бузбай койгон. Жо, мен айтайын дегеним, канча тишке чейин булар чоңоет, бою бийиктиги? 4 тишке чейин чоңоет. 4 тишке чейин чоңоет. 4 тишке чейин өсөт, 4 тиштен жонорот. Мынакей, туугандар. Булардын мындай дене мүчөлөрү өзгөчө экен негизичи. Турган турпаты, жоондуктары. Баасы 80 000 сомдон кеми бар, а? Айтылган баасынан кеми бар. Назырбек, эми кочкордон башка дагы кандай бир иштерди баштап атасың? Азыр ушуга кошо бир эми кудай кааласа жакшы бир тайың турат. Жылкы багуу дагы сүннөт го. Ошого бир кичине кулунум бар. Ростовдон келген. Ростовдон келген. Сиздин каналыңыз үчүн бир чыгарып коелу, а? Ооба, кошуп кетели, а? Анда алып чыгыңыздар. Мына, туугандар. Булардын азыркы эки кочкоруна улай эле, эки чоң кочкоруна. Жоондуктары да, фигурасы да ошондой экен мунунчу. А? Жоон нерсе. Жоон нерсе жакшы экен негизи. Бунун биринчи тишин аччы мага. Алтынчы тишин эми бөртүптүр, а? Эми кудай кааласа. Эми, а? Кечки кулун экен негизи. Ошондо эми жазга бир десек, а? Жаз мезгилине бир. Бою 1,40 плюс. 1,40 плюс. Ооба. Жакшы. Өлчөп алса болот. Көкүрөктүү жакшы нерсе экен. Жамбаш кийген. Арага бурчу эми. Жамбашты караңыздар. Дене мүчөлөрү. Сен өзү бир мындай бир сындуу нерсени жакшы көздөйт экенсиң, а? Кочкордун дагы негизи мынау кулун өзү өзгөчө экен, аңжал. Бою 1,40 плюс. Мунун эми ден соолуктары кандай? Муну жак айдаң. Ден Ден соолуктар зор. Ден соолугу баары жакшы. Ооба, көпчүлүгү Россиядан келгенден туягы оор болуп калат дейт да, аягы оор болуп калат дейт. Азыр муну кое берип көрөйлү. Бир кое берип көрөлү, а? Айда анда. Чу, чу, жаныбар. Мына кетти да мына жаныбар. Мына кайтты, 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 кайтты жаныбар. Ошол жерге мындай эки жерди тосуп туруп бир жаныбар. Аяк оор дегендерге да ушул. Ооба. Көрдүңбү? Кайтпас деген, а? Ооба. Жаман курчай. Так, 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 так. Так, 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 так. Назарбай, негизи дене мүчөлөрү өтө өзгөчө да. Машалла. Ана кайтар бер, а? Бер, кайтаргын. Бир баасын жакшы кылып жакындан кармап туруп сүйлөшөйлү. Бери кел, укам. Айда бер, мука. Бер, айда. Карматабы азыр? Так, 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 карма. Карма бер, карма бер. Так. Назарбай, эми баасын айт, досум. Бир келиштирип айт. Баасы жакын деп айтайлы, а? 160. 160 миң. 160 миң. 1900 доллардын тегереги экен, а? 160 миң экен, достор. Мынакей, эми сиздерге бир жакшы кылып мүчөлөрүн көрсөтөйүн. Мынау көкүрөктү караңыздар. Көкүрөктү. Ростовдон келди дедің, а? Ростовдон келген. 40 күн болуп калды. 40 күн, бир ай ашып калыптыр, а? Так, так, так. Какоо болгон жок, ошону айтып коелу. Көбү ошодон ызылат болот. Ооба. Мына көкүрөк портерге илгенбиз. Келип аткандачы. Кайер эмне болду эле? Мынау. А, мына ал жер. Айтып койбосоң бүтүп калыптыр, а? Бүтүп калыптыр. Сакайыптыр. Аркасын бир көрсөтөйүн. Нары бургун. Нары бургун. Болду ушундай. Мына. Дене мүчөлөрү. 160 миң кеми бар. Бой 1.40 плюс. Ростовдон келген, туугандар. Жазга бир жашар. Назарбай, анда соодаңа береке. Бүгүнкү чыгарылышта менимче бир жакшы сынакы нерселер чыкты. Баалашып көрөсүздөр. Ойноп келе.